Өзбекстандын Сох район менен чектеш турган Баткен районунун Чарбага айылындагы 16 гектар жер аянтына өкмөт суга суу жеткирүү аракетин көрүүдө. Кесекташ деп аталган насостук бекет курулуп, 120 метр бийиктикке суу чыгат. Буга чейин пайдаланылбай жаткан жер өздөштүрүлүп, чарбактыктардын дыйканчылык кылуусуна шарт түзүлөт. Бул насос курулуп 120 метрге суу бийиктикке суу тартып, 150 литр секундасына суу жогорку каналга суу чыгарып берет. Андан ары Чарбак айылына жакынкы жерде суу чыкпаган жаңы жерлер өздөштүрүлөт. 20 гектарга жакын бул жерде суу чыкпаган жер бар, өздөштүрүлүп, элдерге сууга суу бир топ жакшырат. Насостук бекеттин курулушуна мамлекеттен 2 миллион 400 миң сом бөлүнгөн. Тендерден уткан курулуш ишканасы 2 ай аралыгында толугу менен бүткөрүү милдетин алган. Учурда керектүү болгон бардык жабдыктар даярдалып, курулуш иштери жүрүүдө. Азыр бардык оборудованияларды алып, техникалар бардыгы жетиштүү. Трансформаторды сатып алдык, турбопроводторду алдык, турба линияларын алып койдук. Насосторду алып койгонбуз. Куда халаса эрте бүгүн мына техника планировкасын бүтүрүп берсе, анан эртеден баштап бетон иштери башталат. Усталарыбыз даяр. Элге 2 айдын ичинде сууну бергенге даярданып турабыз. Куда халаса даярдап 2 айдын ичинде сууну толук беребиз. Бул жумуштар өкмөттүн 2018 жылдагы токтомунун негизинде чек арага жакын жайгашкан 4 айылда жүрүүдө. Жалпысынан 100 гектардан ашуун жер аянттары өздөштүрүлүп, суга суу чыгарылат. Мамлекет тараптан 11 миллион сомго жакын акча каражаты бөлүнгөн. Чек арада жайгашкан айылдардын жашоо шартын оңдоо максатында ушундай Баткен районуна, Баткен районунун 4 айылына насостук станциялар куруу боюнча чечим кабыл алынган. Ошонун алкагында мына быйылкы жылы ушул 4 объекти куруу башталды. Бул 4 объект курулса, бул элге чоң жардам болот. Бул 4 объекттин ар бири бардыгы 10 миллион 800 миңдик объекттер. Бул жумуштар толугу менен ушул жылдын аягына чейин бүткөрүлүп, Тажикстан жана Өзбекстандын чек арасына жакын айылдардагы 100 гектардан ашуун жер жаңыдан өздөштүрүлөт. Ага кошумча 500 гектар жер аянтына суга суу кененирээк жетип калат. Ушул жылы Баткен облусу боюнча 1300 гектар жаңы жер аянттары өздөштүрүлдү.